Партнер акча алмаштыруу жайында жогору экен. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 50 тыйын, рубль 1 17,5 тыйын. Мына, эң жогору ушул жерде экен. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу каналыбыздын көрүүчүлөрү жана курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 14 май 2026 жыл, Бишкек шаары. Баягыдай эле сиздерге курс валюттарды көргөзүп беребиз. Сиздер каналды колдоп, бирден тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Анда эмесе чогуу көрмөкчүбүз. Кеттик. Рубль, өзүңүздөр билгендей, өсүп атат, туугандар. Тиген акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 50 тыйын, рубль 1 172, юань 12 сом 50 тыйын, фунт 116 сом жетиге. Бул обменкада доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 50 тыйын, рубль 1 174. 1000 рублуңуз 1174 экен. Калгандарын шашпай токтотуп көрүп алсаңыздар болот. Союз ЛТД доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 40 тыйын, рубль 1 169 бул жерде. Лира 2 сом. Түшүм банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 90 тыйын, рубль болсо өчүп күйөт 1.16 экен. Сатуу 1.19,5 тыйын. Аябай өйдө сатат. Тенге 0.16 тыйын. Финка банк доллар 87 сом 30 тыйын банкта. Евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1.16 тыйын, сатуу 1.20. Мынакей, Финка банк өтө кымбат экен сатылыш. 1.20. Тенге 0.17 тыйын. Гранд Кэш доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 50 тыйын, рубль 1.17,5 тыйын. Негизи кечээ 1.18ге чейин чыгып, кайра түштү. Кандай болбосун, биз сиздерге көргөзүп беребиз. Биз менен болуңуздар. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Тапканыңыздарга береке берсин. Аба ырайы өтө сонун. Моссоветтен көрдүңүздөр. Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинде.